айылдын Кызылбулак деп аталып калышынын себеби тарыхта биз эки жол менен аталып калыш себептерин билебиз. Биринчи, топонимка илими боюнча Кызылбулак деген сөз топурагы кызыл болгондуктан суу кып-кызыл болуп аккан. Ошон үчүн бул жердин аты Кызылбулак деп аталып калган. Айылдын бүтүндөй аты Кызылбулак. Бул жерде жер дегениге 14-кылымдарга туура келип калат. Бул жердеги жер деген кишинин аты Парпалтай деген киши болгон. Анын урпактары бүтүндөй ушул Кызылбулак айылыны азыр каптап калды. Парпалтайдын урук туугандары 12-чи атага барып такалып калып атат. Ал элдин дагы пайда болуп калышына кандайдыр бир байлар ушул жерден малы менен, жери менен көчүп кетип бара жатып, бир баласы уктап калып калат дагы. Ал кишиден тарагандар отуранчы болуп, отуранчы менен Парпалтайдын балдары ушу Кызылбулакты ээлеген элдер болуп эсептелет. Урматтуу мекендештер, быйыл тарых жана маданият жылы болгонуна байланыштуу биз азыр Кызылбулак айылынын Үңкүр аталган жеринде турабыз. Үңкүрдүн аталышынын себеби төмөнкүчө. Бир мезгилдерде Мухаммед пайгамбарымдын күйөө баласы Азирет Али Шеридарга пирип келген. Анын дулдулу болгон. Дулдулу аябай чоң болгондуктан дулдулу ушул жерге келип, дулдул акыры болгондуктан акырдан жем жеген жер ушул дулдул акыр деп аталып калган. Дулдулунун акыры болуп эсептелет. Ал эми дулдулунун казыгы мындан бир канча метр алыстыкта нары айылда жайгашкан. Биз азыркы жайгашкан жер аралыгы 1 километрге жакын аралыкта турат. Азирет Али Шеридарга пирип келген мезгилде бул жердеги тоолор, таштар бардыгы эрип, таштар эриген мезгилде баягы атыга дулдул пайда болгон. Акыр пайда болгон. Бул жер дайыма ыйык, жер ыйык жер болуп аталат. Мындан тышкары адамдар дайыма бул жерге келип сыйынып, өз арзууларын, өз максаттарын айтып кетет. Бул жердеги таштар бир кандайдыр бир керемет, ак таштар, мындан тышкары мумиялуу таштар деп дагы айтсак болот. Өтө кереметтүү таштардын бири. Казыгы ошол жерде байланып, аты ушул жерден жем жеген. Мен Асраны Умар Жакипович 1955-жылы Кызылбулак айылда төрөлгөм. Ушул жерде чоңоюп, ушул жерде өскөнбүз. Менин энем 96-га кирип өттү. Ошол маалда ушул дулдул акырды 75-78 жылдары, 80 жылдары ачууда дулдул Азирет Алинин мингендери дулдул болгон, окур менен букурга ыргыр экен деп шунчалык айтса, мен жомок катары элестетет эдим да. Жомок бул кайдагы эле нерсе, мындай болуш керек эмес деп кулак сабай жүргөнбүз. Анан чоку таш дейт. Нарта ол дулдул акырдын, дулдулдун каккан казыгы ошол таш болуп эсептелет экен да. Илгери Арыстан таш деп дагы чыккан. Илиш нурларыга, башка немелер дагы союз малда чыгарган. Илиш нурларга чыккан бул. Анан энем айтчу эди, мына дулдулда келип, Азирет Алилар мына жерде жоо менен juda көп беттешүү болгон бекен, эми аарып келгенде дулдулду мына шу акырыга байлап жатып уктап кетет экен. Уктаган маалда жоо келип жатканын неме дулдул сезет экен дагы. Эки жолу чапчы көрөт экен баягы. Эки жолу чапчыганда ошо акырдын астыдагы камар шунан пайда болгон. Дан жүрүзүлүп кетет экен да минген. Анан шунан жоотуп дагы кубап аркасынан жөнөйт экен. 75-80 жылга чейин айта берчү эди да, кулакка куюп эле айта берчү эди. Геологдор келет, кээ бир маалда келип менен сурап калат. Мрамор ташы бар. Üstüngü nimeden düşkönde mana yerden bir geologlar gelip 70. жылдар eкен. 66 maşinede gelişip mumiya kazmana yerden maşinege жүктеп кеткен.